Туугандар, биз Кудай берген базарына келдик. Ол жерде баса өтө албайсың. Жыгач коюп коюшкан, ошонун үстү менен база өткөндөгүдөй болчу. Кажется, тартпайсың. Эмне текшерип турсуң? Чык. Кой. Ал бул. Бары кирет. Ол жердеги любой жаран кирип туруп тарткан укугу бар. Акыйкат данабы? Киргизбе. Тибегле, мыйзам деген ушинтиштер керек. Следственный оперативный группа келди. Кудай берген базардын ичине кирдик. Тартпагыла. Милициялар жүрдү бизде. Жүрүп туруп өчүргүлө деди. Мен башка иште болуп тынчыраак эле жүрө бермекмин да эжелер. Туурабы? Халат Бакиева чепчик можете дать? Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз Кудай берген базарына келдик. Баягы эле кардарлардын суранычы боюнча азыр сиздерге тартып бир көрсөтүп коелук дегенбиз. Ассаламу алейкум. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Не сахар берүүсү Омар Даданов. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Не сахар берүүсү Омар Даданов. Халат, чепчик дегендер эч нерсе жок, э? Иә. Сиз да кийишиңиз керек, халат, чепчик, өзүңүз да кийишиңиз керек. Неге? Пожалуйста. А эмне газ баллондор бuyakta турат? Ушундай Жарылып кетсечи? Иә. Сиз ким болуп иштейсиз? мен иштетем ушул. Өзүңүз иштетесизби? Атыңыз ким? Бермете же газ баллондор жарылып кетсе эмне болот? Эми айла жок, вариант жок ушул. Эшикке чыгарып коюңуз. Бунун аркы бетине эле. Аяк үйдө. Жана мына бул капталында бош место турбай бар жана. Ошол жагына чыгарып коюңуз мындай. Кеш чыгарыш. Ооба. Бирөөнүн эмесине карай. Жок, мына бул жер бош место турбай, ошол жака эле чыгарып коюңуз. Пожалуйста, тартпай тургулачы. Именно бүгүн келген күнүгө таза болуп турган эле. Жок, эми жакшы эле экен, жакшы эле аракет кылып атасыңар. Мен жаман деп айткан жокмун бул жерде. Негизи айтам. Өзүбүз бүгүн Ол жарылып кетсечи эжеке, бул жердегилер жана иштеп аткан эжеке тети жаш баланын мисалы жашоосуна сиз жооп бересизби? Бүгүн Эмне болуп эми? Алып чыгыңыз буну обязательно. Бул мусорканы монуп кармабаңыз. ооба толуп калды. Микробактерий деген нерселер бар, билесизби? Бизде ондай нерселер жок эле. Жөн аракет кылып тазалашты болуп турсуз эми бул жак более-менее ооба, жакшы эле. Эти помойду карап коюңуз. Алып турасыңарбы? Тетин сыртка чыгарып коюңуз эжеке. Бул жактын аты эмне? Менин атым. Бул жак. Атын айтпай эле коелучу. Неге? Көрүүчүлөр суранатпы бизден? Тунган билгендей чыкпай койду да, бүгүн ошону таппады, ошо. Всё хорошо, эжеке, тетин алып коюңуз, мен келип дагы бир сейре карап кетем обязательно. Келем мен бат эле. Саламатсыздар. Не сахар берүүсү Омар Даданов. Кирип көрүп койсок болобу? Каядан кирет? Башка вход жокпу? Халат Бакиева чепчик барбы? Халат Бакиева чепчик барбы? Чепчик бар? Чепчик берип коюңуз хотя бы. Не сахар берүүсү Омар Даданов. Что тасар? Жакшы фартуктар бар экен, а? Чепчиктин ордуна жол. Жакшы. А бул пияз эмнеге минип турат э? А бул эмне парча болот? Бул печкабы? Маклака, маклаша. Швабра. Швабра. Бияка койгон болбойт эжекелер. Алып чыккыла. Манты номер 1 сиңерби? Могул үстүлөрүн бүт барын стрич пленка менен жабышыңар керек.
Бияқта ким жооп берет? Иә. Қанша уақытта бері уборкаласар? Иә. В целом жақсы екен, эми аракет кылсаңар, бирок дагы тазараак кармашкалар керек да буну. Мен сүйлөп атам, угуп атасыңарбы? Иә. Тартпагыла, неге тартып атасыңар? Неге болбойт тартаңар? Мен болбойт. Эжекелер, бул в целом мындай жакшы экен да бул жерчи. Жок, тартпайм, мындай эле айтып коеюн. Жакшы экен да, бирок тазалыкты эле карап койсоңор болду. Тетиги эле жерди. Жана шабраларды киргизбей, кичине тазараак эле кармап койсоңор, мен кайра келем бул жака. Жакында. Хорошо? Куландар, бул Кудайберген базарынын кирип бараткандагы эле биз экинчи кирген ушундай ашканабыз, кафебиз. Тигил жагы тигиндей болчу. Рахмат. Тигил жагы Мадина деген лагманна экен, андан кийин эле мына Манта номер 1 дейт. Ошону көрсөттүк. Бул жакта экен, Саламатсыздар. Кандай сар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Кайдан кирет кухня? Келди, биз чөндө чалып атат окшойт, Биз чөндө чалып. Силер не группаңар барбы жерде? Неме барбы? Халат деген башында. Кайякта? Азыр келет. Барбы? Ооба, алып келет азыр. Биякта жокпу эмне? Просто бүгүн эле иштеп атам. Бүгүн эле? Ай, кухняга кантип? Саламатсыздар. Кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Иштеп атасыздар. Саламатсыз. Мына жердечи, бияк склад го бияк. Бияк эмне плесень басып кеткен, иә. Эмне болуп? Вентиляция койбойсуңарбы? Эми койгонбуз. Сиз тамак жазып атасыздар биякта. Бияк склад эмес да силергечи. Тартчы дейт плесендерди. Плесенден канча деген оорулар чыгат. А бул Тесла? Аны күн эле жаңы жасашат. Ичинде барбы бир нерсе? А эмне стрич пленка менен буларды оорубойсуңар? Кандай стрич? Качан бышты эле бул котлет? Туандар, мен түшүндүрүп кетейин. Товарное соседство деген нерсе бар. Анан бул жакта бышкан нерсе менен бышпаган нерсе чогуу турбаш керек да. Ол стрич пленка менен үстүн ороп, качанды жазалды эле, ошо маркировка чапташ керек, сан норма менен. Бон плесенди кетириш керек. Тамак жасап атпайсыңарбы? Же либо жабылып туруп кетиргиле. Же вентиляция койгула бул жерге. Бияк ашкана, мисалы, кухня болгондон кийинчи ошо кухнядагыдай эле колдонбойсуңарбы я? Суранып эле атабыз го бизчи. Жаңы эле жана кылганбыз, анан кийин быйыл биякты өзүнчө тирдеп кетти да, бизде могу жерде вентилятор турчу эле мондайчы. Ошон үчүн вентиляция коюш керек. Кийин аны алып койсок эле, ал 1 айда эле ошондой абалга келип калды. Халат бахила чепчик жокпу? Сиз биякта хозяйка? Жок, эми хозяйка жок болчу, азыр Сиз келет. кимсиз биякта эмне болуш дейсиз? Булардын ошо жанасынан Чепчиктер жокпу, халат, Мисалы алда кийип турбайсызбы, жаке? Кийип турбайсызбы үстүңүзгөчү? Алда болбойт кухнянын ичине кийгенгечи. Анткени алдан чачтар бар да. Кийимге заказ берген. Бул жериңер кантат бул мойкаңар? Иә. Карап алчы. Көрөсүзбү не сахарды? Негизи. Неге? Көрүңүз да ошол жерден айтып атпайсызбы, бизчи кандай кылыш керек экенин тартып көрсөтүп койчу бул жерде. Бул жерден деген таза ичек чыгат. Аны деген алып чыгып туруп, мисалы, ар жактан эжеке тамак салып туруп үстүнө, андан кийин кардарларга алып барып берет. Бул жакка келгендергечи. Бул жерде мисалы эстодо иштеген эле байкалар келет да буякачы. Тамактанган туурабы? Бияк чорный. Анан бул жерде жазаш керек бул. Ондай болбойт. Тек көгөрүп кеткенде айтып атабыз, бул жерди карагыңызчы. Бул жерде кардарлар отурган, мисалычы, келдиби? Бирөө тамак жегенчи, керек кухняны көрөйүнчү десе, кантип тамак жасалып аткан. Халат бахила чепчик берип туруп, кийгизип туруп, киргизип бир сыйра экскурсия кылдырсаңыз болот. Анан азыр киргизсеңиз, мисалы, тамак жеп аткан кишинин аппетити жок калат го, сразу жегиси келбей атат, туурабы? Жок, целый мындай кухняңыз бар экен. Мисалычы, жок дебейм, мына кафелдери менен жашнакай турат. Ошону бир сыйра ремонт кылып,
Жашнакай иштесеңер болуп, бул жерде эле ушундай кылып. Санап станциядан кишилер келеби? Bir жағынан көбүнчө мисалы үчүн тигинен кредити келип атат, бияк келип атат. Алар келгенде, санап станцияга келгенде сизге мындай кагаз таштап кетет, акт. Кайсын жазыш керек, кайсын жазбаш керек. Ошол кагазды көрсөтүңүзчү мына. Мына бул кирлерден, ушул жерден эле байкасак болот туугандар. Ал жерлерден. Үстүндө эле мына тамак-аштар турат. Тартып койчу. Не болуп кеткен? Мындай вытяжкаларды көрдүм бери көрүлгөн. Жазга чейинки тамак жеп аткан элдерчи. Не болот? Аренда калып эми ичинейин, оңдой өстөтөт. Биздин максат мисалчы, силерди мисал бул жерде жаап салыш эмес, Мисахар Долмортун. Сизге азыр минустарыбызды айттыкпы? Эмкиде келгенде ошонун баарын жазалып турса, сизди кайра реклама кылып кетебиз бизчи. Жазалап сөзсүз биз эми очеред менен жасап атабыз. Кичине өнүгөлүп да кыргыз элибиз делечи. Кандай дейсиз? Айтып атат, бизде деген тамак арзан да. Булардын поварлардын акчасын чыгарып, аренданы чыгарганча да ошол убакыт болуп калып атат. Бирин аркасынан бири кирип атса, успеть этпей атабыз да мындайчы. Анан аны кылып бул жакта жасаганча дагы убакыт өтүп атат да. Анан биз эле иштешибиз керек да. Ошентип жаңы арендага алып иштетип аткандан туура түшүнүп калып эми. Туура түшүнгөндө жактан кардарларчы келгендерчи. Алар күндүндө ошол жерден жеп ооруп калса. Жасаганга жетишпей койду. Ой, Можно в кухню пойдем, поговорим, давайте. Сиздин атыңыз ким? Жооп берем сөздөрүн нелериңерге. Айтып койдум эжелерге. Да. Бул жерде мисал таза тамак аш чыгат туурабы? Атыңыз ким? Жок, таза тамак аш чыкпайт, деди мойка. Бактыкан. Бактыкан эже. Бияктан ошо эти шаяк тамак аш дебедим, эти шаяктар чыгат. Анан Мисахар Долбоордон постоянно айтасыз. Мен ушу мойкага көп көңүл бурам да. Анткени бияктан таза эти шаяк чыгат да. Вы сначала предупреждаете, кажется, да? Неге? Я так слышал. Предупреждать этпейсиз. Да. Мардаданов, Мисахар Бесира көрсөтүп койду. Так что бул жерде жазаш керек. Жасай. Болбойт мындай. Жасай. Караңыз, тетигин алдында жазайсыз. Бул жерлерде да жазайсыз. Жагып салыш керек. Мисалчы, полный жагып, Бесира бул жерде ремонт кылыш керек. Тетиги жердеги азарыраак тартсаң, бул жердеги көгөрүп аткан нерселериңерчи, эжеке. Ол билесиңер, канча деген орун алып келет. Бияк деген кухня. Да. Кухня моундай болбош керек. Мен мисал азыр моундай бир караганда складка окшошот атат. Өзүңүз деле мындай карап көрсөңүз, со стороны карап көрсөңүз. Отдельно мучной столова. Складта көрүнөт, плесень. Это от холода, мына светти өчүрдү го, помните? Выключали. Тогда энергиябыз жетпей калды, өчүп калды. Ошондо көгөрүп кетти. А так мы ремонт делаем постоянно, жасап не кылып жүрөбүз. Просто силер туура түшүнгүлө, балдар. Азырчы. И мне вот мои минусы я сделаю, как вы сказали. Плесеньди кетиресизби? Конечно, кетирем. Кандай кетирбейм? Боундан деген көп оору чыгат эжеке. Обязательно. Бул рак алып барат бул. Я знаю. Билесизби? Ребята, мне кулак салгыла. Например, азыр мына кургакчылык болсо, вот энергия сами знаете, да? Милициялар жүрдү бизде. Жүрүп туруп өчүргүлө деди. Лишний энергия биз жага албадык даже. Даже счетчигибиз көтөрө албады ушунучу. Вот а теперь жасайбыз бүт. Вы тоже правильно поймите меня. Качан жасайсыңар? Качан келесиңер? Ошо келгиле, я все сделаю. Швабраңарда бул жерге кирип туруп. Кыздар, мне коюп койгула мына швабраны. Биякта деген кухня деп коет. Они, наверное, сейчас силер келгенде вот тут арчиин деп. Ой, хватит, наверное, снимать. Неге? Жок эми, болду да эми. Артат, вы же делаете коммерческую деятельность, правильно? Да. Из-за этого мы будем снимать вас. Хорошо. И ваш минус. Я все уберу, ребята, все сделаю. Олардын бүт баарын стрич пленкамен жапкыла бул жердегилер. Жаңы эле котлетаны айтып аткам, ошону алып кетип калыптыр. Товарный соседство деген нерсе бар. Бышкан нерсе менен бышпаган нерсе бар. Термообработкадан өткөн менен өтпөгөндүн айырмасы чоң абдан. Хорошо. Аны алып чыгасыңар, бересиңер. Күндө ушул жерде тамак жеп аткан кардар бул жердеги жазаган СТОдогулар эле келет да бuyakачы. Ошолор күндө келип жеп ооруп калсачы? Оорубайт. Жок, болуп плесень. Аллага шүкүр, жок, Кудайым сактабычы. Потому что я знаю, да, перед тем мне надо быть, сама пробую здесь. Мен өзүм готов. Аны өзүңүз пробовать этип атасыз да. Мисалы кардар катары тигилер ошентип ооруп калсачы. Биз билбейбиз да, азыр может бирөөсү ооруп жүрөт. Мындан кийин билбейт бул тамак аштан кийин. Тамак аштан көп нерсе зависит этет эжеке. Даже бул картошкалар сеткада турбаш керек сан норма боюнча. Булар деген ящикке салынып, ар бирөө картошка, пияз деп жазылып, ошондой болуп туруш керек. Кичине өнүгөлүп да. Бул тамак аш жаатычы. Кудай бергенде эле биякта ой базардын ичи боло берет демей, жок андай эмес. Андай жок. Бирок бирөөнүн айыпын ачса, чоң жигит чоң күнөө болот, муну билип алгыла. Эмненин айыпы? Вы просто бизге предупредите, вы предупредите. Вы предупредите его. Эми биз дагы жетише албай атабыз. Вот посмотрите, я сделал кафель, да? Условия жасап атам, мына. Көрүп атасыңдарбы? Муну ал ичке киргизе элекмин. Подожди, бала. Вот,
мына жерде белый басуда болот. Бүт бөлүп салам. Yok bıyak çakış gene o. Bıyak da aytkan. Вот кофе кылдым, көрдүңүзбү? Я не успеваю, ребята. Это же надо, например, ар бир кызым, они работают, да, они тоже вот. Я стараюсь, чтобы булар кыздарым иштеп кетсин. Поймите правильно, мен жетишим керек, бүт төлөшүм керек. Тем более сейчас продукты дорогие, а у нас цены не такие, поэтому балдар келип атат. Если продукты дорогие, цены не такие, бул жер ачылып атканда эле бүт сан норма менен жасап туруп, ошондо башташыңар керек. У меня, например, вот, например, у меня продукты, да, кымбат алабыз, бирок тамактарым арзан. Менче, не успеваю, мен чыгарышым керек да акчаны. Аренданы чыгарышым керек, бүт продуктаны чыгарыш керек, кыздарды айлыгын чыгарышым керек, правильно? Денсаулыкчу. Денсаулык тоже, конечно. В первую очередь денсаулык. Я это вот канча жылдан бери иштейм, я за этим слежу, да? Я на кухне работаю. Теткенин тетигилер жок болду. Айтып бердим. Хорошо, хорошо. Это от этого өзүңдөр билесиңдер. Неден болду? Энергиядан. Сетте өчүрүп жүрдү. Вытяжка коюшуңар керек силер. Мисалы, у нас просто недавно видел, да, какие дожди были и света не было. Бат эле болуп кетти. Вот залда калагыла, залда жок андай. Это бат эле болуп кетти. Бул жак жабып туруп берсеңер ремонт кылып койгу. Андан кайра ачып, пожалуйста, иштей бергиле. Хорошо, хорошо. Без не сахар доллар бул жер жабылып калсын деген жок. Силер минустарыңарды айтып атабыз. Оларды, например, бияк склад эмес да. Это должны забрать. Забрать не могут. Склад эмес да. Ну, да. Правильно? Понимаешь, мы арендаторы. Сиздин балаңыз ба? Мен балам. Поэтому, да. Не сахар беришүү Мардадан. Ошолой. Сиздин атыңыз ким? Эркин. Эркин, э? Можно, да? Посмотрим. Журналист, ясно. Эже, бул газ баллондор эмнеге турат бул жакта? Это мы эми алдык. Эми алыңарбы? Да. Бул жарылып кетет. Сізден қорқып тұрып эле бия калдым. Нет, мы азырчы неге өткөрүп атабыз. Сейчас документы приготовили. Я же говорю, не успела. Мына неге өткөрөбүз. Вот видишь, линия өтүп атат. Мына полностью. Я еще не успела. А буну алып таштайм. Вообще керек жок, аласыңар. Жок, буну алып туруп, мына этот, не дейт, природный газ өткөрөм. Вот я. Не подключила. Вот да, конечно. Бул жарылып кетет просто. Я знаю. Просто вы меня тоже поймите правильно. Бул жерге бирөө кирип келатканда жарылып кетсе жоопкерчилик алып каласыз. Ошон үчүн. Просто знаешь, поймите правильно меня, я арендатор. Мен жетишпей атам, действительно жетишпей атам. Всё. А так видишь, ичка бар жок нормально. Азан тиякты ремонт кылып коюңуздар. Мен кийинки келгенде өзүңүзгө реклама болуп берет. Всё. Мына булар оңолушту деп туруп көрсөтөбүз. Хорошо, болду. Чоң рахмат. Сизге рахмат. Туугандар. Так. Тигил жактан ошондо 3-чү кафеге кирдик. Бул жак буфетке окшош экен, сыртына тартол, аты жок экен, э? Саламатсыздар. Кандайсың? И сахар берүүчү Умар Даданов. Что атасыз? Каяндан кирет? Арзандан экен, э? Мага барбы калат? Молодцы. Бек аяк элек кичинекей экен, э? Бул полду жугулады, э? Канчадан бери жууп элексиңер? Караңызчы. Жаңы эле баштаган ушуну. Тетиң карабайсыз эжеке. Ашканада бул дегенчи. Жок, түшүнүп атам. Бул лишнийлердин бүт баарын алып эле салыңыз. Монту ич шаяктарды жерге койбоңуз. Көрдүңүзбү, көгөрүп бартат тетийлер. Мон жууп коюңуздар. Биз атайын эле. Эртең менен келгенде ушундай болот, кечинде жууп кетесиз, кайра эртең. Таптаза кылып кетесиңер ушундай. Ооба, эртең менен кайра ушу. Кичинекей ашканада биз ушу жетишип неме болобуз. Кеп элдин ден соолугунда, мисалчы. Биз ошон үчүн жүрөбүз. Мага ушунун кереги барбы айтсаңыз? Мен башка ишти кылып тынчыраак эле жүрө бермекмин да эжелер. Туурабы? Мон полный алып чыгып туруп эле, кайра бир сере тазалап туруп, андан кийин кайра кириле. Бул үстүн жугула, накиптерди карабачы. Бирөөнүн убалына каласыңар. Элдин ден соолугу ончук эмес да. Здравствуйте. Как у вас дела? Меня зовут Умар Даданов. Проект «Не сахар». Можно пройти в кухню? Посмотреть. Минуточку. Как? Можно минуту? Минуту. Вас как зовут? Ксения. Кем вы работаете? Администратор. Администратор. Где кухня находится? Друзья, торчат.
Здесь у вас кухня? Да, сейчас, минуточку. Почему? Отойдите, пожалуйста. Сейчас. Ты жақта делать что-то здесь. Что посмотрите? Сейчас тыкну. Так, хочешь? Чурпак на место не ел. Здрасте. Как у вас дела? Проект «Не сахар», меня зовут Умар Заданов. Можно пройти? Нет. Нельзя. Почему? Халат, бахил и чепчик можете дать, пожалуйста, мне? Слышите? Не надо заходить. А здесь что? А почему не заходить? Кто сказал? Я складки. Удам не туалет. Дюрч. Здрасте. Здрасте. Как у вас дела? Хорошо, как у вас? Нормально пойдет. Так, чистите, да, здесь? Да. Почему не в ящиках? Не ящики чего? Не в ящиках, в рассыпленном виде должно быть все это. Тартпач бұл жақтан тегілерді арчиды екен полностью. Все в фартках, да? Так, молодой жан тартпач мойкадан баштайлық. Администратора или кого-нибудь можете позвать? Или шеф-повара? И администратора тоже можно. Это накиптарыч полполан. Бұл столдың үліге өтесін тартқыч кет. Олар біз складта емеспіз, біз деген кухняда өст. Столдың үліге өтесін шындай. Да, еще без игры, спесь тут. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы здесь хозяин? Нет. Кем вы являетесь? Арендатором. Арендатор. Ну, хозяин, да? Меня зовут Умар Заданов, проект «Не сахар». Видите, здесь накипь. Вот это все надо убрать. Где накипь? Вот. Сколько уже не мыли? Вот это именно. Это заштукатурено там. Как заштукатурено? Видите? Видите? А? Здесь накипь, люди болеют, вы понимаете. Не за бесплатно же даете, правильно? Нет, нет. Там уже плесень, по-моему, да? Нет, плесень. Вообще так рыльбой будет. А почему вентиляции нет? Как не было? Вентиляция есть. Вы же говорите то, что болото. Маке, вот смотрите. Когда мыли последний раз? Вы вообще генеральную уборку делаете? Вот я вам показываю, да? И когда это мыли, например, когда? Вы же здесь людям готовите, вы понимаете? Смотрите. Я могу сказать то, что здесь где-то 2-3 месяца не было вот уборки. Смотрите. Мы недавно в аренду взяли. Ну, недавно. Ну, тогда, получается, здесь генеральную уборку сделайте и работайте себе. Хорошо. Правильно? Хорошо. Вытяжка есть, а вытяжку же надо тоже протирать. Не, ну, Протирать же надо, видите? Нет, ну все равно будет, мы не успеваем. Вот здесь тоже накипь, видите? Это не накипь, это жир. Что? Жир. Жир. Вот и жир. А здесь вы готовите. Ну, Видите, у вас в каком плачевном состоянии, например, кухня, а зал у вас там очень красивый. ну мы, видите, каждый день мы Наоборот, не надо успеваем. делать. Нет, Кухню надо красной зоной сделать, ну, а зал потом надо делать, вы понимаете? ну, Ну, успеем. здоровье людей же. Вот в таком состоянии тоже нельзя. Вот сюда даже заходишь, не залить. Сюда в таком состоянии тоже нельзя. Микроб, бактерии есть, Согласен. которые мы не видим. Согласен. Тарточ? На минус 3 тянет, на минус 3. Как на минус? Кухня, минус 3. Нет, у вас, я же говорю, у вас нормальная вот кухня есть, оказывается, да? Есть. Вот кафель, И горячая все у вода. вас, да, и горячая вода, и вот раковины есть. Просто при чистоте работайте, и все, генеральную уборку сделайте обязательно. Я обратно приду сюда. Ксения, вы же администратор этого заведения, правильно? И, например, кто-то обратится к вам, у вас должен быть бейдж. Где у вас бейдж? Пейдик есть у меня. Обязательно надо бейджик одевать.
Сейчас принесу. Иди принеси, что Ксения, подождите, еще, если здесь потребитель любой захочет в кухню зайти, вы должны пускать по законам Кыргызской Республики, по защите прав потребителей. Есть такой закон, вы понимаете? Вы же нас не пускаете, правильно? Вы же стояли же, вы куда только что сказали туда? Туда же пошли же вы. По делам? По каким еще? Надо было в кухню зайти. Там у нас все на камере есть. А вас как зовут? Милана, Милана. У вас тоже бейджик должен быть. я свой потеряла. Недавно. Недавно потеряли? Обратно сделайте, пожалуйста. Потому что вы здесь работаете, вы людей обслуживаете, правильно? Вы же не за бесплатно же даете. Любой, если хочет зайти сюда, у вас должен быть халат, бахилы, чепчик и показать. Я в следующий раз приду сюда, обязательно ремонт сделайте, генеральную уборку. Я как вы администратор, я вам говорю. Хорошо? До свидания. Лакен туғандар, жанағы кухнясын акыбалын көрдүңүздөр, андан кийин залынын кандай шартта экенин тартып көрсөткөчү, залын кандай кооз. Залына акцент жазышат да. Туғандар, биз Кудайберген базарына келдик. Өзүңүздөр билгендегидей, өткөндө эле ушул жерде өрт чыккан болчу да. Анан бул жактын ушул жердеги иштеп аткандардын айтуулары боюнча келип суранычтар боюнча бир сыйра көрсөтүп коелу дедик. Ушул базардын кандай акыбалда экенин сиздерге чагылдырып беребиз. Базардын ишинин акыбалы мына ушундай да. Бул жерде басып өтө албайсың. Анан айта турган сөзүм, ушул жердин мисалы аренда платаларын алып аткандан кийин ушул жерлерди жасап койсо болмок экен да. Машиналардын бүт барын көрсөтүп кой. Саламатсызбы? Кандай сар? Не сахар берүүсү? Кандай сар? Иштеп атасыз? Газ баллонун сыртка чыгарып коебузбу? Ооба, чыгарып коебуз. Бул жарылып кетсе жаман да эжеке. Угуу эле атасыз, э? Ооба, чыгарып коебуз. Текшерүү. Сиз кимсиз? СБ? Администрация, все хорошо. Жоқ, бұл жердегі... Салам алейкум, қандай шарт? Бұл жақтағы айткандарын, жарандарын немесе ойынша келіп отырсыз? Шул жерге. Бұл жерде мисалы аренда төлеп отчат да, тигил жақта бір байке айтат 25 жылдан бері ушул жерде иштеп жүрөм дейт. Анан кандай болсо ошондой эле да. Ичине буяка условия создавать этип койсо ушул жерде иштеп аткан байкелергечи. Эси, хозяины, администрациябы. Мондай ылайларды жок кылса, кичине бул жакты эле базардын ар жагы, анан бер жагы деп бөлбөйчү. Бул жакты деле жакшынакай кылып койсо болот да. Ошол эле. Оу. Эртең жылдызын көрөсүң сен намаздын. Мында эле тиги кош бойлого жайлы келишти. Хорошо, хорошо. Беймиз. Тартып кой. Бул жактарды тартып койчу, бул жерлерди. Янда мусор. Ишил ушул жерге келгенде жана мусорканын арасына эле келгендей болсун да туугандар. Ким? Менин атым Турат дейм. Турат. Менин атым Умар Даданов болот. Сахар берүүчү. Эмне боюнча келдим? Мен охранада. Начальник охраны. Администрацияга кирип уруксат алып болобу ушуну? Же кирип келип эле тартып Кирип эле тартып беребиз. Бул жак анткени общественное место да. Общественное место элдер басып жүрөт. Общественное место под частную собственность болуп калат да бул жакчы. Анан камерага ар бир жаран кирип тартканга укуктуу. Бул Кыргыз Республикасынын мыйзамы. Ошол эле. Всё. Кажется, тартпайсыңар. Неге? Неге тартпайсың? Чыгасыңар. Ya bu jaqtan az koy tursanız bizi qayıqtan kim jibirет bizdечи? Жок, бул жерде көрүнүп берипсиздер, жөнү билбей туруп эле күнөөлөп атасыздар. А эмнеге тарткан болбойт бул жакта? Именно кече күндөн Эмнеге тарткан болбойт? Эмнеге тарткан болбойт? Ошого тартпайсыңар. Эмнеге? Частная собственность под общественное немеде отом, местеде отом. Бул жак деген общественное место байке. Мени билесизби?
Билем, сен адам экенingni билип атам. Жок, билесизби? Не сахар долбоорун тартып эле жүрбөйсүзбү? Жок, эми тартып жүрсөң сен адам. Сиздин удостоверениеңизди көрсөтүп коңузчу анда. Көрсөтөм менде жумушта. Жок, азыр жумуштасызбы? Жумушта жүрөм мен. Көрсөтүп Азыр коңуз. атайын келдим, сен келбедим, бөлөк жакта болчумун. Башка жакта жүрдүңүз беле? Жумушта эмес белеңиз? Жок, жумушта эмес. Бияктын старший ким эле? Бирөөңөр бизге удостоверениеңерди көрсөтүп койгучу. Кайсыл неме? Гарант Ультра охрана агентство. Гарант Ультра Гарант охрана агентство, Все хорошо. Удостоверенияларыңыз бар да, байкелер? Көрсөтүп койсоңуз, бейджиңизди же удостоверениеңизди. Жумуштабы? Бияк деген туугандар общественное место. Общественное местодан любой жаран камерасы менен кирип туруп тартканга укугу бар. Жок, силер кирип биринчи администрациядан уруксат. Жок, уруксат ала албайсыз. Уруксат ала албайсыз. Ооба. Ал сиздин үйүңүз да ал. Сиздин үйүңүз. Атыңыз ким эле? Турат байке, ал сиздин үйүңүз. Ал частный собственность. Ал сиздин үйүңүз го мен кире албайм. А бул жак общественный эмес. Жүр бияка. Иә. Умар. Конкретно. Мен өзүм бул жерден камераны алып алып жүрөм азырчы. Эмне Мен өзүм билем да турабы. Турабы? Жок, условия кимге чакпайт? Ошону өзүм билем да турабы. Жок, ушул сура да сен азыр жанатан. Бул жерден скоро бул жерден неме өтөбү? Пожарный. Смело азырап кел. Баяттан бери жазап койдуңар, турабы? Баяттан бери жазабай илгериле турган. Баяттан жазалган көрүнүп турат. Баян кире албай койду? Баян кире албай койду? Кирип туруп өчүрбөйдү ому. Эмне кылып өчүрүп күйүп бүткөндөн кийин өчүрөт? Анан каяктан ошо күйүп аткан видеону бүкпөт. Всё, хорошо. Хорошо. Колдал, байке. Байке, өзүң келип көрбөгөндө антип эметип колдал эле байке. койду. Жөнүлө эмне Байке, кылбайчы? колду алыңыз. Жок, колду алып койм аны. Сен де кичине адам болду, сен да. Сөгүнмөңүз байке. Эмне заказ болуп атат байке? Интернет. Эмне болду? Эгерде менин ишим мыйзамсыз болсо, азырчы мыйзамсыз эмес. милиция чакырып азыр мага арыз жазып койгула. Хорошо? Жок, сен кире албайт болбойсуң, сен ошону заказлай деп. Кире алабы, кире албайбы деп сурап атам мен. Өткөндө кире албайт деген сөзүн аны кошуп койсоң. Кире алабы, кире албай койду деп сурап атам. Байке, алдаңыз, алда сөзүңүз үчүн жооп берип каласыз, билесизби? Иә, мыйзам алдында. Колуңузду алып коңуз. Иә, тартчы бияка. Алсаң сен. Мында мен тартсаң укугум да жок. Бар укугуңуз. Өзүңөр бири-бирибизге ушинтип эле жөн эле тоскоол жарата беребиз да. Дегенде андай. Бул жер деген общественный место. Бул жер. Общественный местода любой жаран ушинтип жүрө алат бияктан. Жүрө аласың сен. Кийин азыр сен айтып атканың, мисалы үчүн пожарный кире албайт десең, анда ошону именно тарттырбайсың, ошону. Кире алабы, кире албайбы? Ошону карап коелу. Смело кире. Хорошо. Тарттырып, ошону чыгарып койчу, именно ошо пожар боюнча. Анда наоборот, баа берем да, мен сага мисалы үчүн именно пожар боюнча чыгат. Хорошо. Мисалы үчүн мондай бир да базарда эме жок. Менен жер жок. Любой жагына кирет. Ал жагына. Өткөндө кире албай калды деп айтып аткан. Бирок кире албай калган эмес. Айерда водитель просто жана эмеден айдай албай койгон. Өзүнүн эмеси да, алчы водительдин өзүнүн эмеси. Кийин жана бирдемесин сындырып алды, анын запчасын өзүбүз эметип берип койдук. Бирок негизи кирет, бүт жагына кирет. Именно ошо пожар боюнча. Хорошо. Болду. Болду эми байкелер. Алыңыздар эми аркамдан кете бер. Кандай чыктылар? Бас. Тибек. Ой. Тибекле. Эмне кармап атасыз сен байке? Я. Эмне кармап атасыз? Болду, чыгып кетти. Болду, ошондой эле кылалы. Болду, чыкпайм мен. Чыкпайм дейм. Колду ал байке. Колду ал. Жөнүлө эме кылып. Мен бул жерде мен деген тартам дейм силер. Угуп атасам? Ал колду. Болдум. Алгыла дейм, байке. Байке. Болду да, жөнүлө. Угуп атасызбы мен? Мен угуп атасыз. Сен бизди укпайсың. Мен угуп атасызбы? Бери сурандык кой. Эмне деп сурамаңыз? Жаныңда болду, тартчуңа айт. Мен тартам мен бул жерде. Элдин мнениясын сурады. Бул жерде тартам мен. Эмнеге мен сиз айтканда кылышым керек экен? Кой бер колду, байке. Чык дейм. Сеники эле тура боло берет. Кой бергиле мен. Бас чык. Бас. Руки. Басы.
Мен Кыргызстан жараны. Мен деле Кыргызстандан Орусиядан келген жок. Кыргызстандын мыйзамы бул Кудай бергенин ичинде иштебейби? Мен иштеп атам мен. Кудай бергенин ичинде Кыргызстан мыйзамы иштебейби? Кандай иштебейби? Кыргызстан мамлекетинин ичинде турабы? Территория деген билесиңби? Частная территория под общественное место дейт. Частная территория. Частная территория под общественное место. Айтып берип атпаймынбы? Кирбей мен алайын. Биз мен эмен алып келип эме кылды. Ой. Тибе? Тибе камера, тибе дейм. Алгул. Арбат. Ал. Не oldu ya bak. Alda bitirişken çık oldu. Bas gir. Girem mi bu? Girem mi? Girem mi? Evet. Oğlum tartçı. Kimsiz? Siz kimsiz? Ben tartçı oldu. Кармабагы мен. Мен кармабагы. Мен Кыргызстанда жашайынбы? Мен кирем аз бул жерге. Кирем аз. Мен кирем аз бул жерге. Мага тийбеле койгула, мага тийбеле койгула болду. Неге тийбейсиз? Неге тийесиз? Анан бияктан не жүрөсүз биз анда? Неге тийесиз? Биз бияктан не жүрөсүз? Мага эмне тийесиз? Эмнеге жүрөсүз? Мыйзамсыз нерсе кылып атамбы? Мыйзамсыз нерсе кылып атасыз. Не кылып атам? Биринчиден кагаз түрү анан кагаз түрүндө мен келем текшерем дегенче. Администрацияга кирип чык бар, администрация уруксат берет. Бул жер общественный место. Ар бир жердин өзүнүн Ар бир жаран кирип, бул жерде тарса болот. Монтип жөн эле келип болбойт андай. Байке, кармабаңызчы мени. Мен билесиз. Мен эгерде мыйзамсыз нерсе кылсам, сот коер эле, качкыла. Басый. Тибегиле деме камера. Тибегиле. Эмне туртуп? Жооп берип каласың, байке. Гönle провокативный. Камера, тибегиле деп атам. Байке, эмне болду эми? Эмне камераны кармап атасың? Эмне камераны кармап атасың? Иә. Кандай ким төлөдү? Кандай ким төлөдү? Мен азыр кирем мен бул жерге. Кармап атам эми, байке. Угуп атасызбы? Иә. Кагазыңды алып келип Кармап алгыла. Бар, кагазыңды алып кел, анан кирип чыгып кой. Чалчы. Ошо кагазыңды алып кел. Алейкум ассалам. Кандайсың? Жакшы? Кандайсың? Респект. Лет чалчы милиция. Düzek. Versen. Ulanlar. Мынакей Кудай бергендей. İçine киргизбей, мыйзамга васибий этишти. Жантан бери. Алло. Бишкек милиция Жакатова. Саламатсыздар. Не сахар берүүсүнө чалып атам, атым Умар Даданов. Каяктан? Не сахар берүүсү, атым Умар Даданов. Не сахар? Ооба. Одан сизде? Кудай бергенге келсек, киргизбей атышат булар. Охраналары түртүп, милициянын жардамы керек болуп жатат азыр. Кайсыл дарек? Ак. Кудай берген. Кандай? Кудай берген жак, фото бар го ошол жак, базарына. Кудай берген. Ход. Кудай берген базары. Макул күтүңүз. Все хорошо. Bunlar hazır. Милиция кызматкерлерине чалып койдук. Ошолорду күтүп аткан учурубуз азыр. Эсбалар болсо бүт бары армия чогулуп ушул жерде бизди киргизбей турушат. Тинекей туугандар, биз берирээк басып кеттик милицияны күткүчө. Ага чейин тигилер биздин аркабыздан карап жүрдү элечи. Баягы эле да. Тинекей капюшонун кийип, камераны көрүп сразу ары көздөй кетип атышат. Азыр болсо милиция кулап кетесиң. Милиция кызматкерлерин күтүп аткан учурубуз
Жантам мен ары сүйрөп. Камерачан балага жетпей калдым, кармагангач. Биякта да киши аябай көп болуп кетти да. Мен эмнени айткым келет ушу менин туугандар. Мындай нерсе жок болуш керек. Өзүңүздөр деле билгендегидей, ЦУМ, Азия Молл, ГУМ, общественное место под частную собственность болот. Ал деген бирөөнүн жеке менчиги болсо, ал жакта элдер басып жүрөт. Мисалы, магазиндин ичине элдер кирет. Ошол общественное место болуп эсептелинет. Ар бир жарандын укугу бар. Антип тартканга. А монтип кылып аткандары бул деген мыйзамсыз. Бул жак частный собственность. Билесиздер да, Нисахи долбоор көрүп эле жүрөсүздөр. Анан келсек, бул жакта эзгулар бизди киргизбей атат. Ошо, на законные требования. Булар айтат, частный собственность деп атат. Частный собственность болгону менен билесиздер да. Биз бул жерде безопасность караганы келдик. Частный собственность киргиз чык деп айта албайбыз. Мен частная собственность под общественное место болуп эсептелинет да. Бул жакта ичинде элдер басып жүрбөйбү, частная собственность болсо деле. Ошол эле Азия Молл, ошол эле ГУМ, ЦУМ биз кирип эле жүрбөйбүзбү? Ал жерлерде эле частный собственность, бирок под общественное место. Ушул жерде эле под общественное место болуш керек да. Ар бир жаран кирип, монтип видеого тартканга укугу бар. Бияка берсин. Ошо. Ошондой анан сиздерден жардам сурап биз чалдык. Биз препятственно, мисалы, коопсуздукту карап атабыз деп атпайсыздарбы? Анан мен колума, мен операторлордун командамдын колуна эч ким кармабасын, эч ким тийбесин. Ошол нерсени бизге камсыздап берип коюңуздарчы. Конфликт болбошун биз алдына жок, ошону айтам, мынтип кармап түрткүлөбөсүн, бизди кармашпасын. Ошол нерсени айтып атам да. Бул жерден общественный место да. Сиз как законный представитель катары сизден ошону суранып атабыз да бизче. Мынакей туугандар, милиция кызматкерлери келди, жаңы эле түшүндүрүп айтып бердик. Азыр тигилерге да бир сыйра түшүндүрүп берип коюшуңуздар керек да. То что бул деген общественное место баары бир депчи. Болот деген сөз. СБ начальник экен. Бияк боюнча бияк тартканы келип тур. Жок, тартканы келгенде мен жантамер кагаз сурап, официальный кагаз келип администрацияга кирсин. Жоқ, қағазына барып сілердің өзің өрдіңдер, қағазына бару, конкретно. Мәске көрсетіп қоймын удостоверение. Жоқ, удостоверение жоқ, мен ошол айтпайсыздар бұл екен. Бізге законды көрсетіп қой, жаңа статьяны қайсы. Негізі бертіндай, базарда общественный жерде. Бізге көрсетіп қой, біз берді жөніне жүргенбіз ғой. Мен көрсетіп қоймын. Мәске не обязанмын көрсетіп қандай нәрсе. Сізге керек болса өзіңіз тауып алыңыз. Ошондой да. Айтпайсыздар. Ошо коопсуз салып беребиз. Анан эми бияк менен өзүңүздөр сүйлөшүңүздөр. Бизге мындай конфликттин алдын алып. Сиз атыңыз ким эле? Ислам. Ислам аке, мен сизге айтып атпаймынбы жантан бери. Жаңы элекин түшүндүрүп бербедимби? Это же законные требования, правильно? Анан как мыйзамдын представители катары сизден суранып атам ошону. Бул жака түшүндүрүп айтып койгулачы деп. Силер деген милиция кызматкерлерисиңер да. Ошо силерге жардам сурап чалып атабыз биз деген. Негизи биякта кирип тартканга, эл жүргөн жерде тартканга болот да. Частный бір... Гонор силерге деген мына законный представитель айтып атат. Мыйзам представитель айтып берип атат. Айтып берип атат сизге. Кагаз көрсөтүп кой бизге. Сизге айтып атпайбы? Кагазды я не обязан вам показывать. Сизге керек болсо өзүңүз таап алыңыз. Коопсуздугун карап берип коюңуздар менин. Жүрүңүздөр менен. Мындай бассаңыз алдыга бас базарга кирсеңиз. Кирсеңиз. Частный жерде берди. Общественное место байке айтып атпаймынбы? Түшүнүп атам, бирок частный. Жок эми, мен коопсуздугун карап бересизби? Биз карап беребиз. Жүрүңүз басыңыз. Базар жабылды бүт. Басыңыз анда. Силер кандай басасыңар? Өзүңүздөр басасыздар. Биз эгер баспайсызбы? Жаныма баспайсызбы анда? Мына паспортум тартып атасың? Ким? Я. Кирбейсиң. Мына. Карабайсыздар. Тартчы болду. Эмне келип отурасың? Колду тартып жантан бери ары бери сүйрүп атасыз сиз мени. Мен телефон Сиз мен жантан бери ары бери сүйрүп атасыз. өтөр, мен өтсөм монтип өтөм да, сен айланып өтөм да. Сүзбөйм. Сен анда мындай өтүп кетейин айланып. Тийбеңиз мына. Тийбеңиз дейм. Мен болдум, tutotмун. Тартып атасызбы камерага? Мына мои законные требования. Мен деген жаранмын Кыргызстан. Кач кала. Албайсыңар байке. Сен провокация кылып атасың. Эмне кылып провокация кылып атам? Кагазыңды алып кел анан кир. Мен кагазын бербейм мен. Бербейсиң. Бербейм. Мен жаранмын.
Кимсиң сен? Жаранмын мен. Кыргыз Республикасынын жаранымын мен. Силер эмне өзүңөрдүн правилаңарды мыйзамдан бийик коесуңарбы, закондон бийик? Кирбейсиң. Ошо алып келбейин, кагазын алып келчи мурун. Байке, незнание закона не освобождает от ответственности деген нерсе бар да. Туурабы? Не освобождает от ответственности. Карабайсыңарбы, байкелер? Мен караганда сен өзүң түртүп Я. отурсуң, мен сени түртпейм. Карабайсыңарбы? Баспайсыңарбы? Эмне турасыңар? Каяка болсот? Мына карап бербейсиңер, мен мына кирип баратам, мен кармаба. Жок, сен кирген. Мындай. Анда арыз жүзүндө кайрылыңыздар булар. Арыз жүзүндө. Мен сизге устный заявление кылып атам, арыз жүзүндө качан? Тарт кол, байке. Мен силерди айттым, 100 жерден кирем, мен бул жерге бары бир кирем, билесизби? Билесизби? Азыр кирбейсиң. Мен бары бир кирем, мен бул жерге. Мен бары бир кирем. Азыр Мен ушундай кылам, бул жердеги любой жаран кирип туруп тартканга укугу бар кылам мен бул. Азыр кире албайсың. Билесизби? Кирем мен азыр. Давай көрөбүз. Эмне кармап атасыз? Тура жак. Я. Неге? Ошого. Неге? Ошого. Неге? Ошого. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам. Дагы жолу Бул жер Кыргыз Республикасынын территориясында турат. Ичинде турат. Территориясында. Сиз тийбеңизчи мага. Тийбеңиз мага. Тийбеңиз мага. Алып бербей болдум. Ошондой эле. Базар бүттү, жабылды болду. Анан сиз түшүнүп атасызбы? Мен мындай эле түшүндүрүп берип атам. Бул жер деген мыйзамдан бийик турбаш керек. Кагазыңды алып кел. Кагаз эмес, мен сизге айтып берип атам азырчы. Кагаз менен официально кел, анан кире бер. Мен кирем деп атам мен бул жерге. Кирем мен. Кире албайсың. Кирем мен. Кирем анан мынтем менен дей бербечи. Эмне кыласыңар? Эмне кыласыңар азыр? Эчтеке кылбайм, тийбейм. Не кыласың Жөнүңдө эле арасы? тура берем. Жаныңдан эле карап тура берем. Качка. Айрылып кала дейм. Акырын кылай. Айрылбы? Жигиттер, алда Эл турат, эл болчу, сурап эле койчу. Бул азыркыч, бул кылып атканыңарчы. Чын эле мыйзамсыз да. Мен силерге серьезно эле айтып атам, байкелер, менден улуу эле байкелерсиңер силерчи. Келе, ким Кант, эми өзүңөрдүн оюңарды окусаңар силерчи. Өзүңөрдүн оюңарды байкелер. Бизде туура эмес иштерди кылып жүрөбүзбү? Эми көчөк мындай. Мен сизден сураган жокмун байке. Бүгүнкү чейин мен силерди сыйлачым, көчөкүдөн кийин моюп. Качкыла. Анан туура эмес деп эле айтам, бетиңер келе. Кана милиция кызматкери. Байке, эмнени карап атасыз эми? Азыр мушташ кетели. Болду, базар. Каякта коопсуз. Давай, чыкла. Эмне кылып атасыз? Таштырбайбыз биз. Алдын. Кирбейсизби эми? Мен киргизе албайм эми. Жок, сиз кирбейсизби? Эй, Умар. Мен бияда карап атам. Базар Сиз кирбейсизби? базар жабылды болду. Кирбейсизби? Чык болдуну. Мен кирем Чок эле. Кирем алып. Кайда киресиң? Базар Ичине кирем жабылды. мен. Базар жабылды. Байке, колуңузду алыңызчы менден колуңузду алыңыз. Тийбеңиз мага. Нормально сүйлөчү. Мага тийбеңиз. Мага тийбеңиз болду. Мага тийбеңиз байке. Провокация кылбайм. Мага тийбеңиз дейм. Мен конфликт. Жөн окулда. Мага тийбеңиз. Байкелер, эмне кыласыңар? Тайны жатасыз. Арызыңыз болсо. Жок, азырчы. Почему азыр эмнеге бездействие кылып атасыңар? Бездействие кылган жокпуз. Действие кылып атасыңар. Качан кармадыңар? Конфликт. Качан кармадыңар? Эмнени кармадыңар? Булар Кармаган жокпуз. Бездействие. ответственный чакырып коңузчу. Келет атат. Ответственный чакырыңызчы. Жүзөккө кайра чалайын анда. Чалып эле болуңуз, келет атат. Сиз эгерде мындай меникин журналист экен, сиз деген коопсуздугун карап беришиңиз керек, билесизби, мыйзам боюнча. Бу жерде урус-дызычы кылбай карап берем. Карабайсызбы аны? Көрүп Мен атпайсызбы? бияка кирип деп да чык деп да айта алмайм. Мен кирип баратпайм, сиз көрүп атпайсызбы? Мен жаныңызда турам. Байке, эмне кылып атасыз алдагы жакта? Жардам берип коюңуз, келиңиз. Уруксат мыйзам боюнча. Бишкек милиция слушает. Саламатсыздарбы? Жаңы эле не сакыр берүүсүнө чалып атам, атым Умар Даданов. Теги Кудайберген базарына чакырганбыз, бул жакта келген милиция кызматкерлери бездействие кылып атат. Жөн эле карап турушат. Башканы жиберип бериңиздерчи. Участковый милиционер келдиби? Эко келди, ооба. Бездействие кылып атабы? Ооба. Жаныңыздабы? Ооба, карап турушат буларчы жөн элечи. Мен кирип баратсам жөн эле калп эле 1-2 шаг басып анан артка басып турушат. Бүт баары бизде видеокамерада бар. Хорошо, Умар, слушаю. Акыйкат данабы киргизгиле. А жок, артыңарда мындай чичип койгон болсоңор анда киргизе албайсыңар да анда. Кире берсин, мөлөктүн келсин дагы кагазы менен келсин, киргизебиз. Байке, бүт бар келип тартып атат. Киргизбе деп эч кимге эме кыла алмайбыз. Бул жерде байкелерчи прекрасно эле арасында байкелер мен түшүнүп эле турат да, просточи. Бул жерде жанагы начальник байкенин эле сөздөрүн угуп атышат да буларчы. Администрациянын сөздөрүн угуп атышат, ошолордун эле сөздөрүн угуп атышат. Мыйзамга каршы чыгып атасыңар жигиттер. Онуңар туура эмес. Жигиттер, мен ачык эле айтып атам. Туура эмес болуңарчы жигиттер. Мен түшүнүп атам, ал жумушуңар кенч. Мен эгерде билбесем айтпайт болчумун. Бул кылып атканыңар туура эмес, байкелер. Мен түшүнсөм кетип калды. Бири-бирибизге ушинтип душман болуп жүрө бересизби? Мен жамандык кылып атам силерге.
Жумуш бүтүп саат жаман калган. Не, арвасам, бери озасыңар. Базар Милиция кызматкерлерин барып койчу, жөнүндө эле турушат. Жантан бери бездействие да. Тегил байке жантан бери бул жактын кишиси экен да, тегил байкечи, Шарпшан. Ошол бизге келип алып, ар кайсысын айтып атат. Самацар, не сахар берүүсүнө чалып атам. Милиция эмне болду? Опергруппа кетти деди, районго чалсак, опергруппаны кичине күтүп турасыз коебүз. Опергруппа эмес, беркинде эле УПСМ деле жиберип койсоңуз болмок да бизгечи. Бул жакта жанатан бери күтүп атабыз, базар жабылат деп атат азыр. Тигилер дагы эле турат жана 2 милиция. Бош УПСМ жок болуп атпайбы бизде, занятоста жүргөн болчу эле. Хорошо. Туруп турам мен бул жерде. Туруп турам мен бул жерде. Эмне туруп турасыз? Эмне туруп турасыз? Эмне туруп турасыз? Мынакей бул журналист байкебиз. Чогуу бул жака да келип калды. Бул байкебиз да журналист байке. Уанда экос чогуу иштеп мага үйрөтүп жүргөн да. Жүрүңүз, сиз да көрсөтүп көрүңүзчү. Жо, эмне киргизбейсиз да сара, түшүнбөйсүз. Мынакей журналист. Ньюти каналы элдиси программасы. Базар жабылып калды байке. Жок, базар жабылган менен коомдук жайда бул Кыргыз Республикасында конституция бар да, туурабы? Базар жабылды. Жок, силер вообще кылган могу тура. Бул жерде публичный оферта болуш керек, жабылсачы. Мындай чара көрбөйт. Эмнеге? Милиция бездействие кылып калды. Жеке менчик болгон Кыргыз айтпайбы, журналисттерге эч кандай бөгөт коюлбаш керек. Кыргыз Республикасынын конституциясында жазылган 4-статьяда. Жумуш убагында mesela кирип чыгып атпайбы каалаган адам. Кетип атат. Бул жерде публичный оферта деген жазуу болуш керек. Ушунча саатка чейин иштейт деген. Жок. Азыр жок бул жерде. Мен сиздин сөзүңүзгө мен ишенбей койгон бар азыр. Ончага чейин иштейт. Сен жана администрацияга барып. Администрация өзү мага келсин. Бул жер общественный место. Кандай дейсиз? Милициянын сержанты Абдрахманов. Абдрахманов. Алисбек, 2023 чейин. Хорошо. Ошондой болот байке. Бул жакта киргизбей тоскоолдук жаратып атышат бул жакчы. Анан жанаатан бери турдук, тигил жерде милиция кызматкерлерин чакырганбыз, каякта жүрүшөт. Алар бездействие кылып турушат бул жерде. Бүт партия видеого түшүп атат биздики камерага. Тоскоолдук жаратып атышат булар. Киргизбейбиз. Неге тоскоолдук жаратып атышат? Ким тоскоолдук жаратып атышат? Рейса. Кел бергин. Сиз ким болосуз? Бул жакка коюп коңуз. Начальник охраны. Патрульный милиция. Неге тоскоолдук жаратып? Жабык. Эртең күндүз келсин. Документ менен келсин. Эмне документ керек? Эми мындай базар текшерем деген бир кагаз болуш керек да, качабычы. Биз жана мындай болду да, күндүз булар келгенде 4-4 болуш керек. Администрацияга барып жолуктулар. Адам чекиш жок. Барып администрация менен чечип алыш керек. Бул охрана биз саат 5-те жабылат. Киргизбей чечип. Территория частный. Өзүбүздүн устав бар мында. Мен силер документ десем, мен форматтап берем. Ошого жараша бул жакта жазуу болуш керек, ушунча чейин иштейт. Эми жазуу болуш керек экен. Болуш керек туурабы? Жок, хорошо, ким байка? Мына закону жок, кандай эшиңерди жабып, туурабы? Саат 5-те жабылып атпайсыңар, туурабы? Аны эшиңердин бардыгын жапкыла. Саат 5-те ошого соответствовать эте тургандарчы, туурабы? Кирип чыкпай тургандай киши. Булар сизге тоскоолдук жаратып турабы? Киргизбейт. Булар киргизбей атат. Киргизбегендин себебинен биз азыр келип туруп, анда булар доставка кылалы проводуга. Анда ошол мыйзам чегинде. Бул жерге азыр тоскоолдук жараттыртпай эле мага жөн эле киргизтирип коюңуз. Хорошо. Киргизе албайсыз саат 5. Эмне деген частный охрана деген? Гарант ультра. Гарант ультра деген. Гарант ультра деген частный охрана деген институт. Сиз азыр бияка чакырган дүзекке чакырыкка чалдыңыз, биз келдик. Сиз келгениңиз менен, сиз кайрылуңуз менен мен азыр бияка сиз киргизип деп атпайсызбы? На основании устного заявления просто коопсуздугун карап берип койгон болду. Коопсуздугун Бул жерге любой жаран кирсе болот. Экөөңүздөр бири-бириңиздер менен алышып калышат болсо, бири-бириңерге доо арызданган болсо, мен силерге оңгой эле жеткизип берем, доводуга. Ошол жактан чечесиңер мыйзам чегинде. Бул жактан азыр мен бул жерде коопсуздук жаратпай эле, коопсуздугун эле карап берип коюңуздар болду. Мен гонго барбайм. Эч кимге арыз жазбайм. Айка барбайм мен. Эгерде арыз жазгым келсе, опергруппаны чакырасыңар бул жакта, ушул жерде жазып берип. Жок, баарын тартканда бөлөктүн кагазы менен келип тартсын. Коопсуздугун карап берип коюңуздар. Коопсуздугун кармаганда азыр сен өзүң түртүп атасың. Мен коопсуздугун карап берип коюңуздар.
Азыр меники мыйзамдуу эле ошону айтып коюңузчу мына камерага. Мыйзамдуу нерсени айтып атпаймынбы? Мен кире алам деп. Күндүзгү жол жаран катары кире бересиз да. Өстө камера менен. Бул жак частный собственность, под общественное место да. Общественный элдер басып жатат. Баягы эле кирип эле жүргөн жерлер да. Ош базар, Аламин баарына эле киребиз. Бул жактын ушунча эле эртең эле тартып чыгаргандар эле көрөсүңөр аны. Бул тартып чыгаргандар эле көрөсүңөр. Эл барда тартып жок, азыр болбойт. Киргизе албайм азыр. Азыр киргизе албайм дейм. Силер бул элдерге калтырмай. Байкер эл менен болсо, эл менен болсо, басып кирип татса тат. Милиция кызматкерине барып келейинчи. Барбай эле коюп тез чыгат. Болду, жүр, базардан чык, тетеге чыкла жүрүлө, басып жүр. Тетеге жол жакка чыкла жүр. Базарды жабайын. Болду кылайын, чыкла бас. Чыкпайм. Топ чыктабай. Чыкпайм. Карсаң эми. Жүр, мындайраак турабы? Давай чыкла жүр. Жок, тигилер чыгарып эле, мен чыкпайм. Көрсөтпөгө. Көрсөтпөгө. Жо, элин баарын кетирейин мен намай. Эртең бирден жоголуп кетсе ким жооп берет ага? Сен жооп бересиң мен. Давай чыкла давай бас. Давай чыкла давай. Ошончу милиция өкүлдөрү менен турам мен. Бас чыкла бас. Мен тетекти да карашым керек мен дагы. Барыңыз. Барыңыз, карайберіңіз. Барыңыз, карайберіңіз. Мейли жабышым керек, да чыкла. Бул жакта ушунча эл турат азырчы. Ушунун арасында бул жакта сатуучулар да бар, ушул жерде жашагандар да бар. Эми тартып койчу, канча эл карап турат ушул жерде. Сөз ээсин табат дейт да негизичи. Өзүнүн правиласын мыйзамдан өйдө кылбаш керек да, эч ким. Туугандар, башка базарларда, Ош базарда, Аламидин базарда, мисалы, биз кирип жүргөн башка торговый центрлерде, ал жакта Кыргыз Республикасы мыйзам иштейт экен, а бул жакка келгенден кийин автоматически иштебей калат экен. Ичиндеги өзлөрүнүн правилалары менен жүрүп калат экенсиз да. Ушул жакка келгенден кийин. Ошондой кылат. Жантан бери 100 жолу түшүндүрүп бердим. Түшүнүшпөйт. Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздар? Кандайсыздар? Чакырдыңарбы? 102 чалганбыз. Сиз 3-чү болуп келип атасыздар го дейм. Мен андан кийин чалгам, чалсам булар следственный оперативный группаны чалып койушту уже, чакырып койушту. Жантан бери коопсуздук жаратуу ичине киргизбей чыккан буларчы биздечи. Азыр болсо базар жабылды дейт. Базар жабылса канаанда деп атам. Бuyakta жазуу болуш керек да, информация болуш керек да адамга, то, что жабылган. Получается, по факту сейчас рынок открытый. Азыр нету ничего. Ошол тиешелүү эле азыр кагаздарын алып келип берем дейт. Бирок ичинен тарта албайсың дейт. Тарткан укугуң жок деп атышат. Азыр бизде бул жак ошондо частный собственность, под общественное место болуп калат да, туурабы байке? Сейчас ичине элдер басат да, общественное место да ичи. Общественное местодан биздин толук укугубуз бар, камерага тартканга. Биякта эзбулар жантан бери бизде ары бери сүйлөп атат. Бирөөсүндө удостоверенияси жок, бейджиги жок. Администрация, рыночный администрациясы чыкты ма ашкысы? Аларга барып, СБ начальниги келип, мени барып жолук дейт администрациягачы. Ким болосуз? Охрананың удостоверениясы көрсөтүңүз. Удостоверениясы жок. Азыр келди. Кан охрананың эмне айтып атасың удостоверениясы жок? Байке. Мен начальник охрана. Азыр келди. Удостоверение мынтип койду. Келди. Көрсөтөсү. Просто элди ар жакка чыгып турсун. Туруп тура алды. Жигиттер, базар жабылып турабы. Саат 5те жабылат деген кагазын баарын алып чыгып. Ошо көрсөтүңүз. Мага келип калды, балкон келди. Рынок болуп атпайбы? Түшүнүппү, рынок болуп атпайбы? Бул деген менин үйүм болсо, же башка бирөөнүн үйү болсо, бул жерде деген базар болуп атпайбы? Базарда коомчулук жер болуп атат да. Ошол болуп атпайбы? Туурабы? Түшүнүп атасың. Барып азыр кагазы менен келсин. Кагазын көрсөтүп. Андай жок байке. Кагаз кимден алат булар? Мыйзам боюнча андай нерсе жок. Жок да, кимден сурайт? Өзүнөн сурамак кала кагаз. Кандайча бир канале сиздер чакырсам болмок экен. Сиз ал менен түшүндүрүп коңуз. Деңгээлде жер. Экспорт этсеңиз эле тура эмес. Эми азыр киргизе албайм. Азыр жабылып. Жок, азыр деген неметкенде деген кирип келип тарта берсин алган жерди эмнесин. Азыр бул да мисалы үчүн мен бүтүнсүзбө бүгүн тартам дейт. Жок, бүгүн киргизбейм, эртең эл ачылганда базар ачылса 8 Качада келдиңиз бул жака? Бул жака мен 2ден бери эле жүрөм. Биз саат 4-төрдө жолуктук да. Жок, 4тө болгондо ошондо эле киргизип коюп белең анда. Сүйрөп чыгып базардын ичинен сүйрөп чыгыштым мен. Администрация бар, рұқсат алсын. Ичинде жүргөм мен. Ичинде жүрсөм келип туруп сүйрөп чыгып салышты. Көп экен да бул. Албатта тарта. Алыс четте койду. Тарта бериңиз. Жүр. Тарта бериңиз. Жанына барып Kaç, men yolman kaç. Burada çarap mene. Yolman kaç. Yolman kaç kıla. Militsiya kızmatkerleri aytып атты. Тап келип атпайбы, байке. Жатты кагаз тап келип атпайбы. Түбе мага. Колун коюп. Мына.
Мыйзам деген ушинтип иштеш керек да негизичи. Базар бүттү уже, базар жабылды болдуму? Анан эртең күндүз келгиле болдуму? Жок, мен кирем дедим. Кандай кирем дедиң? Шеф, базар жабылбады, базар жабылды. Тийбегиле. Элди чыгардырланды, элди чыгарды. Базар жабылды, базар. Шунутасың? Түртүмө, Байке, эми азыр силер бузуп атасыңар да, азыр мисалычы. Силерге болоттон бишкенне болбой. Мынакей, ошондо Кыргыз Республикасынын мыйзамы. Мен түшүндүрүп бербедим. Мен түшүндүрүп бербедим сизге. Мыйзамды ушинтип иштетсе болот негизичи. Кармама. Кармама. Кааның алып келдим, турасың да. Мынакей туугандар, ошондо следственный оперативный группа келди, 3-чү ирет келишти, келип туруп, бул жака түшүндүрүп туруп, андан кийин мынакей азыр Кудай берген базарынын ичине кирдик. Эч качан өзүлөрүнүн ички тартиби мыйзамдан бийик турбаш керек. Жана эле сиздерге чалсак болмок экен. Такыр кыйналбадык, канча саат жүрдүк. Беша полный фиксирует это. Мынакей, кирип чыктым, эмне болуп кетти, өзгөрүлүп кетти. Мен ошону эле айтып аткам мына байке. Эгерде менин ишим мыйзамсыз болсо, байкелер киргизбейт болчу бул жакачы. Мынакей, туугандар, бул байкелерге ыраазычылык билдирип кетсек болот. Месахар долбоордун атынан жана биздин көрүүчүлөрүбүздүн атынан мына ушинтип мыйзамды иштетсе болот. Чоң рахмат байкелер. Милиция кызматкерлерине ыраазычылык билдиребиз. Ушул бизге жардамдашып, ушул мыйзамды иштеткенине. Бул жактардан тарткой милиция кызматкерлерди жана дагы бизге келип жардамдашып аткан байкелерибизге чоң рахмат. Мынакей достор, өзүңүздөргө көрсөттүк. Кудай берген деген жазуунун жанында турабыз. Кудай берген рынок автозапчастей дейт. Ушул жерге кирип көрсөттүк. Булар кандай мыйзамды сакташат экенин. Ичиндеги өзлөрүнүн мыйзамы, өзлөрүнүн тартиптери Кыргыз Республикасынын мыйзамынан өйдө болбош керек эч качан. Ошол нерсени жаңы эле милиция кызматкерлери келип, аларга көрсөтүп бердик. Акырында следственный оперативный группа келип, ошол жерде байкелерге ыраазычылык билдиребиз. Ошол жердеги аркабызда элибизге ыраазычылык билдиребиз. Бизге жардамдашып, ошол жака аягында кирип көрсөттүк. Мынакей, ошентип мыйзамды иштетсе болот туугандар. Көрсөт кой, Кудай берген базары. Анан бул курткамды, жакшы көргөн курткамды айырып салышты.